Дастан мырза, Дастан, Дастан, бияка келип койчу. Дастанга бересиз, а? Дастан, Дастан, келе кой, мына 1000 рубль. Манас менен Балашиха. Шепетти. Дастан, могу 1000 рубль призди Жамбыл агабыздын атынан алып койсун. Алла ыраазы болсун. Ага, сизге да рахмат. Аман болуңуз. Мына Балашиха. Туугандар, бизде талаша турган командалар менен тааныштыралы. Москва, Манас командасы, номер биринчи оюнчу. Номер биринчи оюнчубуз Турмаматов Нурбек мырза сураты менен, экинчи оюнчубуз Маматисаков Бакытбек Битер менен, Райымжанов Чыңгыз үчүнчү номерде Бурун менен, төртүнчү номерде Жаныбек уулу Азамат Туран аты менен, бешинчи номер Токтоматов уулу Жакып Тайсын менен. Тайсон болуш керек, Тайсон деп Тайсон. Алтынчы номер Таштообек уулу Талгатбек Сортнайс, жетинчи номер Баймамат уулу Эржигит Бойко менен, сегизинчи номер Өмүрбек уулу Аманбек Кемин менен, тогузунчу номер Досмамат уулу Баянбек Алай аты менен, 10-унчу номер Мадисбек уулу Олжен Бар менен, 11-чи номер Тургунбаев Эркин Хан аты менен, 12-номер Эсен уулу Өмүрбек Шумкар менен. Команданын тренери Эмил Ажы, медврач Бахабиддин, жетекчи Эрлан мырза. Ал эми экинчи командабыз, булардын каршылашы Балашиха командасы. Жетекчи Бечелев Арстанбек, Садыков Курстанбек, машыктыруучу Шакиров Алишер агабыз. Номер биринчи оюнчубуз Бабаев Василий менен. Экинчи Орунболов Ильяс Карагир менен, үчүнчү Ахматбеков комиссарынын, төртүнчү Далабаев Тыныч Тайсон менен, бешинчи Будунов Темирлан Кокс менен, алтынчы номерде Ахматбеков Эльза Танк менен, жетинчи номерде Турдукулов Алмаз Эрке Тору, сегизинчи номер Тургунбаев Ратбек Океан менен, тогузунчу номер Калмырзаев Сүйүнбаев Пуля менен, 10-унчу номер Кылычбеков Апаш Патрон менен, 11-номер Алымбаев Марлен Япончик, 12-номер Эсенгелдиев Нурдөлөт Король аты менен. Анда эмесе биздин тренер уруксат бере турган болсо, тагыраак айтканда, судьябыз Эрмек мырза, убакытты баштайбыз. Москва командасы, колуңарды көтөрүп койгула. Москвадан ким биринчи шотту ачканга Жамбыл агабыздын атынан 1000 рубль соорук. Рахмат. Рахмат. Маэстро, рахмат. Мындай кылабыз. Арстан экенин атынан Балашихадан ким таштаганга 5000 соорук, Москвадан ким биринчи шотту ачканга Кошой менен Арстандын атынан 5000ден 10 000. Арстан аканыкы сразу 10 болду. Москвадан беш сорунга 1000 рубльдан эсиңизге салайын, маэстро, рахмат, алып турсаңыздар. Кел, жигиттер. Келгиле, жигиттер, бата берели. Омин. Кудай колуңардан күч кубат кетиргей, билегиңиздеги күчүңөрдү улак менен чыгарып, жогоруда айтылган Арстан аканын 10 000ин дагы, Кошой менен Рустамдын беш жана 10 000ин дагы утуп алгыла. Омин. Баштадык анда, жигиттер. Эрмек ака, даярсызбы? Урматтуу туугандар, өзүңөр көрдүңүздөр. Балашиха командасы менен Москва командасы күч сынашканы турат. Балашихага уже Астана КВН сайды Курстан 5000 сай отурат. Андан сырткары ар бир сорунга 5. Сен Балашихада атасың, а? Сен Москва, а, Москва. Москвада уже получается 10 миң, еще ар бир сорунга 5 миңден. Биринчи сорунга сала турган болсок, Москва командасынан 5 миң, а? Ал баштады, жигиттер, уже таймер кетти. Бисмилля. Бара, оюндун кызыгуусу эми көрөштөр, туугандар. Бул Балашиха командасы менен Москва командасында да жөн жигиттер эмес. Ана Москва командасы кетти. 10 номер 12 оюнчубуз Өмүрбек Эсен уулу. Эсен уулу Өмүрбек Султан аты менен мына Өмүрбек. Кевин менен. Ана кеттик. Балашиханын жигиттери жөндөм эле чабууда. 12 номерде Балашиха. Эсиңиздерге салабыз, жашыл команда бул Балашиха, жашыл кийимчен биринчи команда Балашиха, көк кийимчен Москва. Ана кеттик, Балашиханын жигиттерине чабуулда оюп жатат, ооба чемпиону. Өзү негизи Алла Таала өтө уруксат атты жаратканда да ана жигиттер. Э, коробка кыл, эй, коробка кыл, блядь. Болду, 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 кечиресиз. Жашыл форма Балашиха. И, ана үзөңгүдө калып кетти бите. Атты кое берме, тизгинди кое берме. Тизгинди кое берме. Тизгинди кое берме. Нуржан мырза 10 номерде бардыгы менен, ооба, чиркин ой бардыгы өзүбүздүн. А, молодец, шыйрак экенсиң. Нуржан мырза 10 номер, Мелисбек уулу Нуржан бардыгы менен. Я бул жерде кызмат кылган сузактыктар барбы? Кичине суу карап койгула, тамак. Келдиң, ай азамат. Бирок ана жигиттер, токтобо, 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 бардыгы бас. Бардыгынын боюна 5000 дейт. Айда, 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 айда. Кана. Айда, айда, айда. Нуржан мырза бардыгы менен, баргы дагы жөн аттар эмес. Отуздан менен отуз баргысында. Келдиң. Жүрүү жылбай атпайбы? Москванын жигиттери жаштар чемпион өткөрүп берди. Өмүрбекке берди. Өмүрбек мырза өткөрүп берди. Кевин менен. Карачы, бирден, бирден, э, бирден, бирден кара. Я Алла. Болсо, Астана атынан 10 000 бар. Эгерде Москвада Бая баары баспаган ат, баспаган. Ооба. Шайге. Балашиханын жигиттери, силерге салабыз. Кимде ким биринчи сот ача турган болсо, Алды. Курстан аканын атынан. Бакыт алды. Курстан аканын атынан 5. А баракелде, кетти. Бакыт мырза, Бакыт мырза. А, Бакыт, айда. Баары неме, баары отуз. Ат бурбай деп сен. Ташы! Иу! Бакыт, красавчик. Бакыт! Бакыт красавчик. Күчтүү бала, тан бериш керек. Тан бериш керек. Этегинде. Алып кой, ысыгында эле алып. Кийин таппай калат. Бирок ысыгында берген жакшы, анан баш айланып калат. Өзү тартып атат, өзү сөгүп атат. Жөн туруң, э. Кызып кетип міне. Эмоция да. Мына, жигиттер, жекеме жекеге дагы жакындап бара жатабыз. Не болду, Добур? Мына, жигиттер, чалдайбыз. Сала албай койдуң, э? 9 минут калды. Алды. Баракелде, мына кайсы жигит 9-номерде Москва командасынан? Осман уулу Баянбек Алай деген аты менен. Бур, бери бур, тынч, тынч өзүң. Бери бур. Айда, жигиттер, айда, айда, айда. Allah Allah. Э. Ким жыгылды? Баянбек, Баянбек, айда, баракелде, аттын башын кое бер. Алдыра турган болуп калды кыскалар. Тилекке каршы, Балашиханын командасы дагы коргонууга мыкты көргөзүп жатат. Кайсы кайсы азыр? Жигиттердин счетунда бар. Ал эми Балашиха командасы эң алгачкы счетту ачканда Асаныкадан 10 000, Туканыкадан 5000. Жеке жеке Балашиха командасына бизден Неге удаление? Не болду? Э? Ахматбеков О, Элзат наракта, эме мырза келбек, так менен удаление. чыкты. Сиз Балашиха командасынан, а? Штрафта жигиттер чыкты, 2 минут. Эгерде очко Бакыт менен ким чыкты? Жекеме жекеде Москва командасы менен Алтынчы номер ким эле? Бакыт мырза менен А? Элзат. Бакыт Кычкач палван менен Бакыт Чабда палван. жигит Бакыт мырза дагы, Элзат мырза дагы. Йолла де. Шалдагай атка жеңил тайгача, билегинде күчү бар, жүрөгүндө оту бар мыкты жигиттердин бири. Кайсы улак болбосун, ошол улактарда мыкты соорундарды алып, өздөрүнүн чыныгы баатырлык экенин далилдеп келген жигиттер. Кана, келиңиздер. Таштайын Бакытты. Бакыт бирок калган, бирок Элзат дагы жол келбей. Эңкей, Бакыт, эңкей, Элзат. Алды Бакыт, а? Эрмек кана кетти. Кетти улак Москва командасынын жигиттеринде. 10-номер ким эле? Э? Нуржан. Белишбек уулу Нуржан Кемин менен. Кана кетти, кетти, жигиттер кетти. Нуржан мырза. Нуржан Кемин деген аты менен тайказанга жакындап барып. Спартанис менен экен Нуржан. Спартанисби? Өрбек мырза баардыгы менен. Башка. Кана кетти, Өрбек мырза. Болот чемпион бул бойдон бара турган болсо, очкого салат. Кана кетти, кетти, кетти. Эмил Ажынын атыбы? Башкача көрүнөт. Ал жерде ойногон адам аттын үстүндөгү адамга башкача көрүнөт. Нары каңтары бер. Кана, тартышып жатышат жигиттерибиз. Э, нары каңтары сен Элзатка. Кара, э, бирден, бирден кара, э, кара бирден, э. Так. Yallah Allah. Taşa. Ay maladesi. Yiu! Убакытты салган биздин тайказанда Нуржан мырза 12-номерде. Кол чабуулар болсун. Өмүрбек, Өмүрбек, э. Нуржан эмес. Нуржан, Нуржан. 12, э, Өмүрбек салды. Келди. Оюндун биринчи таймынын жалпы жыйынтыгына жакындап бара жатабыз. 2-0 эсеп. Балашиха командасы 0, Москва алдыда. Оюндун бүтүшүнө 4,5 минут убакыт калды. Жолборс алды. Өмүрбек менен Нуржанга берди. Салганыңар аласыңар, жамбыл аласыңар. Кайры, кайры атты, кысталак, аутка чыгып кеттиң да, кысталак. Жолборс алды эле. Жигиттерибиз атышып калган окшойт чиркин. Мына канат кимдики? А? Куран деген аты менен 0-0. Көз тийгенсин. Бакытбек мырза БТР менен, ал эми Балашихадан 11-номер. Бакыт алды. Алымбаев Бауырбек комбат менен. Кана, кеттик, жигиттер. Айдагыла, жигиттер, айдагыла. Чиркин ай. Бүгүн 12 номердеги Москванын оюнчусу Эсен уулу Өмүрбек мырза аябай катуу аракетти, ага кошулуп Нуржан мырза дагы катуу аракетте. Биздин мыкты жигиттердин бири Өмүрбек уулу Эсен уулу Өмүрбек мырза аракетте. Нуржан мырза Спартанс менен кетет. Мелесбек уулу Нуржан, 10-номер. Кана, кетти, Нуржан. Спартанс менен алдыга барсал. Тилек. Так. Эрмека оюндун бүтүшүнө 1,5 минут убакыт калды. Эсиңизге салабыз. Биринчи таймдан кийин 5 минут убакыт тыныгуу. Баракелде, баштаган жигиттер, Балашиха менен Москва аябай катуу тирешип жатат. Биринчи оюнга караганда бул дагы кыйла. Ал баракелде, 12 номерде бардыгы менен Өмүрбек. Кайра өзү бар Өмүрбек мырза. Ильяс да. Балашиха, Ильяс. А, Өмүрбек тартып коюптур ey. Стоп, время! Судья, время! Стоп! 5 минут. Команда, даярсыңарбы? Кеттик анда. Москва командасы менен Балашиха курама командасынын экинчи тайм башталды. Өзүңүздөр көргөндөй, биринчи таймда Москва командасы Экинчи тайм. менен Балашиха командасы өттү. Мына бул жактаса чемпиондар, булар уже жандары ачышып калды азыр. Мына эми оюндун кызыгын көрөсүздөр. Алтынчы номердеги жигитибиз. Нуржан алды. 10 номердеги Москва командасы, бардыгы менен Нуржан мырза. Аракетте 10 номерде Нуржан мырза бардыгы менен Балашиха командасынын дарбазасына чабуулду коюп жатат. Бирок Балашиханын жигиттери да жөн келбей, аябай катуу коргонууда. Жигиттер, чамдагыла, убакыт алдыга өтүп жатат. Кана, кетти, ташта, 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 ташта! Чиркин, атты кармап койсуңар убакта, чиркин, мынау Москванын командасы каякта жүрөсүңөр? Жардам бергиле. Баракелде. Баракелде. Марлен алды. Салымга жетпей калдык, бүт окшойт десем болот да. О, чемпион атты кармап алды. О, чемпион. Улакташуу болот. Балашиха жигиттери аябай катуу аракет кылды. Акыркы чамга чейин, акыркы кезге чейин чыгарып. Эгерде Тимур салса, эгерде Балашихадан Тимур мырза сала турган болсоңуз, 20 000 рубль Элемандын атынан. Тимур мырза, эгерде сиз очко сала турган болсоңуз, Темирлан очко салсаңыз, элиңдин атынан, Телемандын атынан 20 000 рубль. Жакып мырза, эгер сиз салым салсаңыз, 10 000 Курмандын атынан. Жекеме жеке Москва командасынан экинчи номердеги жигитибиз Матисаков Бакытбек менен Майсал мырза Балашкыдан Океан менен. О, бул палыбаныбыз да укмуш. Караңыздар, аттардын дагы бири бирине дал келип. Эгерде Москвадан Талгат очко сала турган болсо, Эрландын атынан 5000. Москвадан Мирбек сала турган болсо, салымды Нурбек 5000 кимдин атынан? Эдиктин атынан. Кана, кеттик. Ат чиркин. Москванын жигиттери улакты алды. Мына жигиттер уже бирин бири коргоп, алдыга сүрөт жатат аттары менен. Бирок Балашканын жигиттери да көчкөнгүдөй мыкты коргоп жатат. Жигиттер. Айда, жигиттер, айда, айда, кетти. Мына улак Бакыт мырзада. Бакыт! Өмүрбек өттү, Өмүрбек кетти, Өмүрбек, кош келме. Көрөбүз азыр кандай болор экен. О, баракелде, почти жакындап калды. Тилекке каршы жетпей калдык. Өмүрбек мырза. Катуураак курабыз, катуураак курабыз. Айдагыла, кеттик. Салгыла, жигиттер. Кош келиңиздер, кош келиңиздер дейт. Өмүрбек мырза кош келбей, улакты эч кимге бербей, ошол жерде айланып турат. Кана, кеттик. Жекеме жеке башталды. Экинчи номердеги Москва командасынан Маматисаков Бакытбек мырза бтр менен чыкты. Ал эми Балашихадан тоже экинчи номер Балашихадан Ормонов Ильяс мырза Каракере менен. Бакыт алды. Кана, кеттик. Ташта. Москванын жигиттери чабуулда. Каракелге рахмат, маэстро, рахмат. Биздин Каракери менен экинчи номердеги Бакыт мырза өзүнүн командасына БТР менен дагы бир очко алып келип берди. Кол чабуулар болсун Бакыт мырзага. Капитан команда бул жака келип туруңуз. Москваныкы. Башталды уже. Берели, кийин беребиз, кийин топтоп беребиз. Убакыт аянды бар, 7 минут убакыт, жигиттер, чамдайбыз. Алды Өмүрбек. Баракелде, кетти Өмүрбек мырза. Баракелде, 12 номерде Өмүрбек мырза. Спартанец менен уже кетти да. Кана, кетти Өмүрбек, жөн келбей кетти. Ал баракелде, Балашкан жигиттери коргонууга чыгып жатат. Бирок убакыт көргөзүп. Өмүрбек мырза номер 12 оюнчубуз. Бул жигитибиз Кыргызстанда дагы курама командада өзүнүн мыктылыгын көргөзүп, чоң чоң оюндарга катышып, кыргыздын намысын, команданын намысын коргоп келген баатырларыбыздын бири. Ал жагы Казакстанга чейин, бул жагы Өзбекстанга чейин дегене көкбөрү кайсыл жерде ойнолсо, ошол жерлерде жүрүп келген жигиттерибиздин бири. Азаматсыз белегибизден күч кетпесин. Бирок. Молодец, Балашиханын командасы дагы Кыргызстандан келген биздин баатырларыбызга тең келе, тең таймаша, тең атабал ойноп жатасыздар. Бул да болсо жогорку көрсөткүч. Балашихадан кимде ким счётту ача турган болсо, Арстан акабыздын атынан 10 000, Курстан акабыздын атынан 5000, туугандар. Счётту ачып кетели, жок дегенден нөл кетпейин. Ана ошол жерде, ошол ана чертежден келиндер отурат го, ошолор келип калды. Баракелде, улантабыз. Эй, кийме. Жекеме жеке. Башталды ортодо 10-номердеги биздин ох, чиркин, Балашиха менен Москва күч сынап жатат. Экинчи номерде Балашихада биздин Ормонов Ильяс мырза, ал эми 10-номердеги Москва командасы Мелисбек уулу Нуржан мырза. Кемин менен. Калды Нуржан. Ильяс Так. жана Нуржан күч сынашып ортодо таймашта. Ильяс мырза Ильяс алды. Кетти, гана кетти Ильяс. Чамда, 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 мына Балашихага бир болсо оомат келди. Балашиханын жигиттери, жардам беребиз. Бирок тилекке каршы, о, чиркин, уже убакыт кеткени калды. А, Нуржан алып коюптур. Алды, бирок чейинге чыкпай ортодо калды. Улантабыз, жигиттер. 10-номердеги жигитибиз дагы өтө шамдагай Нуржан мырза шапая убакыт алганга аракет кылды, бирок тилекке каршы түшүп кетти. Спартанец менен Москванын жигиттери дагы жөн келбей, аябай коргонуу менен жакшы ыкмаларды колдонуп жатасыздар. Эң алгачкы салымды салганыңарга Арстан акабыздын атынан 10 000, Курстан акабыздын атынан 5000, жок дегенде эки жигитибиз эки командадан бирден удалениеге чыгышты. Мынау Балашиханын игрогу экинчи жолу удалениеге чыгып атат. Сал кичирээк окшойсуң, жок, а? Аты ким эле мынау? Кел, неме? Эржигит, биякка чыгыптыр, кел давай. Сен местең биякта. 2 минут күтүшкө туура келет. Баракелде. Башталды оюн. 3:3. Командадан Эки удаление кетти. Удаленияда төрттөн оюнчу калды. А, үчтөн, үчтөн. Беш, беш деп атып, мен уже төрт, төрт деген эсимден чыгып калыптыр. Келдиң. Өмүрбек, келдиң. Алды. Калды. Такымда. Ана кетти, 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 кетти. Баракелде, Өмүрбек мырза уже убактанып жөнөдү. Ана кетти Өмүрбек, алдыда эч ким жок. Чап, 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 чап. Аттын башын жакшы карма. Талгаттын Спартансы менен Өмүрбек мырза гана кетти. О, баракелде! Бүгүнкү оюндун эң чырайлуу, эң кооз саны болду, туугандар. Өмүрбек мырзага кол чабуулар болсун. Талгаттын Спартаксине дагы кол чабуулар болсун. Талгат, атыңдын аягынан чаң көтөрүлүп жүрө берсин. Өмүрбек салым салды. 2 минут. Я. Берилип атасың, берип атасың, жок, баш айланган экен. Чыкпай да калышы мүмкүн. Баракелде, оюндун бүтүшүнө 2 мүнөт калды. Бак, кирди, кирди, балалар, бизге акылдуу. Ана кетти, жигиттер, өзүңдөр көрүп атасыздар. Ва, баракелде, Москванын жигиттери менен Балашихан жигиттери катуу Алып күч кетти. таймашып жатат. Балашиханын 12-номердеги жигити Эсенгелдиев Нурдөөлөт. Стоп, стоп, стоп. Аут. Баракелде, оюндун жыйынтыгы, көрүп жатасыздар. 4-0. Балашиханын эсеби 0, Москва командасы 4 упай менен алдыда. Баракелде, Өмүрбек мырза аябай сонун, өтө бир кооз упай көргөндө, чандагай менен барып убакытты ыргытканда биз аябай корктук эле, тайгазанда түшпөй калат деп тайгазанда. Тартып кирип кетти болуш экен. Бакыт мырза менен Балашихадан алтынчы номердеги Акматбеков Элзат Комбат менен. Күч менен Бакыт. Элзат, давай, баста. Элзат Курстан аты менен, Бакыт да кимдин аты? Өзүнүн БТР. А, баракелде, Бакыт кетти. Санаулуу убакыт калды, убакыт. 43 секунд. Аут. Оюн аябай кызык болуп атат. Жанагы Малашкова менен Подольсканы карай турган болсок, Малашкова 0 болду. Азыр уже, тилекке каршы, Балашиха дагы 0 калган адамда. Акежан, давай. Дальницы, дальницы, аттагы сонун, өзү дагы сонун. Так. Тилекке каршы, ушул чийиндин ичинде, тегеректин ичинде оюн бүткөн адамда. Судья, стоп! Эй! Эй, Эржигит, мынияка, мынияка бастыргыла. Айт аналарды. Москва командасы 4-0 менен. 7 номерде Эржигит. 3 номерде Чыңгыз. 8 номер Амантай, 2 номер Бакыт, 12 номер Өмүрбек, 10 11 номер Эркин ака, 6 номер Талгат, 5 номер Жакып, 4 номер Жолборс. Эй, бери карап койгула, эй, мына жерге, эй, Москва командасы, эй. Анарбаев Жеңил мырза, номер 1 оюнчу Курманбеков Ислам Касым менен номер 2 Жумали. Эй, Өмүрбек! Эй, Өмүрбек! Эй, Өмүрбек! Эй, Нуржан, берге эле. Күчтүүлөрдөн неме алып коелу. Эй, Өмүрбек, кандай? Оюн кандай өттү? Кыргызстандан өзгөчөлүгү кандай болуп атат, Өмүрбек? Бираз аттар эме да. Аттардан, э? Канча гол салдың? 2-10. Нуржан, сен канча гол салдың? Өзгөчөлүгү кандай болду? Аттардан эле, а? Болбосо бирдей эле, жакшы эле. Поля жакшы эле бекен? Ай, машалла. Абдыкапаров Канчоро номер 8 Шоколад менен.